Адилбекова Мунарахан 34 жылдан бери жаш муундарга талыкпай билим тарбия берип келүүдө. Андыктан анын эмгек жолу да даңазалоого татыктуу. Soul Music Studios. Ушу жаш муундарга таалим тарбия берүүдө үзүрлүү эмгектенип, келечекте бир мекенчил, ата мекенди сүйгөн, чынчыл, патриот уул кыздарды тарбияласак деп. Аны менен катар Мунарахан Адилбекова басып өткөн жолундагы таасирдөө сыйлыктарын көрсөтүп өттү. Ал менен үзөңгүлөшүү мугалимдер да өз сөзүндө ардактап өтүштү. Мынчалык татыктуу тарбия берген мугалим. Көп жылдардан бери бул эжеке менен эмгектенип, мен бул эжеке менен сыймыктанам. Мен чындыгында эжеке менен кичүүмүн, бирок мен эжеке менен сыймыктанам. Ишинде коллективдеги ар бир мугалимге жакшы мамилеси менен, көрсөткөн жардамы менен коллективдин барктоосуна ээ болуп келүүдө. Ал окуткан окуучулар да үй тапшырманы сыймыктануу менен аткарууну айтты. Биз сүйүнүү менен, кубануу менен аткарып барабыз. Ага кошумчалай ата эне да ыраазычылык билдирди. Өтө билими жагынан өтө билимдүү эжеке. Мунарахан Адилбекова жаш кадрларды да колдоорун айтты. Мунара эжеке мага өзүнүн кеп кеңештерин, тажрыйбаларын, сабакты окутуу, окуучуларга татыктуу билим берүүгө өзүнүн методдору менен мага бөлүштү. Муну менен катар Мунарахан Адилбекова мыкты жар, мыкты таян экенин да билдирди. Жашоодо бактылуу эне, бактылуу жар, бактылуу тайэне. Мунарахан Адилбекова чыгармачыл адамдардын Ар бир катарында. кесип ардактуу, аны билем. Ата кесип аркалап иштеп келем. Мезгил күлүк 55тен ашты жашым, мугалимдик 35 жыл өттү бачым. Chanel.